Так, Мержан, кандайсың? Шүгүр Аллага, жаксы. Келечек командасына кошулуп калганың тууралуу. Айтып бер, кандайча болуп калды? Ноорздан кантип келбей калдың, азыр кантип кошулуп калдың дегенде. Ноорздо жумуштарым бак болду, бирок өзү серьёзный сурап кайтып кеттим. Ошол эле болгон мышкыт. Осы түнү Руслан деген Манас Ниязовдун формасын сатып алган киши. Ага. Ооба. Осы киши менен сүйлөшүп, келисип келдим, ойнойм. Ошо бардын өзү ответственность алды, бардын. Бос убактым болду, ойнойго келдим. Баарын ответственность алганда эмнелер келет ответственность тарабынан? Жок энди ошол жерде туруу, үй, тамак баарын өзүм эсеп берем дейт. Безопасность баарын эсеп берем дейт. Коопсуздугуңа да корктуңбу? Жок, коркпойм го, негизи айтты да салам баарын кирет да ичине. Кандай эми алдыда пландар кандай Кыргызстан боюнча? Мен план өзүм колум бос болсо келип ойной берем. Өзүңөн эле көз каранды, өзүңө жаксы. Бул жакта бул эми баягы сен буга чейинде ойноп кетпедиң беле? Анан ошол маалдан кийин азыркынын деңгээли дегендей айырмачылыгын көрө алдыңбы? Деңгээлин көрдүм. Мурун башкача болгон, азыр эми кичине өзүмдү салмакта ойноп жүрмүн. Мурун не ойнойтум да, сал башка элге келген сасып ойнойтум да. Азыр олай эмес, спокойно ойноп отурум. Үйрөнүп калдым ошол жерге. Негизи эле турнир боюнча эмнелерди айта аласың? Бул турнир эмнеси менен сенин эсиңде калат? Кандай өзгөчөлүктөр болду? Турнир БТР деген ат менен калат эми. Сонун миндим, унаада, жакшы ат экен. БТР. Айбек менен келип БТР. Айбек менен келип. Сиз кайсы атты миндиңиз? Билмейм болсун кайат экен. Улам боса канатты миндим го. Ооба, туруктуу атың болгончо окшойт э? Ошо жакшы ат жоктугунан да азыр финалда да жакшы ойной албай калдың окшойт. Аус баус минип өттүк аттарды. Айбек ага өзү минди атым. Мен минип жүргөм, ага берген. Эми сиздин баякта ойноп атканыңызды баягы Казакстан тарапта саясатташтырбай элеби, мындай жаман жакшы сүйлөбөй элеби деген да? Казакстан эчтеңе демейди го, өзүбүздүн федерацияда мени жакшы көрөт. Эми азыр бүгүнкү сиз ойногон турнир бул эми баягы биринчи лига болбоду Кыргызстан? Эми высший лигасындагы командасылар менен дагы ойногуңуз келип атса керек. Кызык да солар менен ойногон. Возможно болсо ойнойбуз энди. Кудай буюрса 9 майда команда барат дегендей кылып атат, эми пока белгисиз экен. Эми мындан аркы командага ойнойсузбу же бул бир эле жолу ойноп койдуңузбу? Жок, ойной берем, колум бос болсо болду. Бирок контракт түзүлгөн жок э? Узак. Узак менен. Бир чере эле. Кыргыз элине эмне деп айтасыз? Кыргыз элине рахмет, осулай эч кимден жаманчылык көргөн жокмун, баары сыйлап күтүп күткөнүчө. Бирөөлөр жылы сөз менен, бирөөлөр дастархан менен каршы алып атыр. Сыйлыктар, подарктар берип атыр. 3 күндөн бери чай издеп жүрөм го деп дрифтоп айтат да. Ерлан агам мен күндө жүрөм ары бери. Шашлык да жедик, эт да жедик, баарын жеп атыр. Кетти го 2018 резинада. Күтөтүп атат. Күндө кыдырып үйтүп жүрүм, ойноп. Бүгүн границага жеткизет да. Бүгүн Кудай кааласа Алматыга кайтам өзүм эми. Кайра кетесизби бүгүн эле? Ошо барсаңыз жакшы болор санда. Болду, рахмет. Чоң рахмет. Сизге да. Казак элине салам. Казак элине салам. Карап, жакында. Ошо сандакага барайык, кеттик. Молодец.